Урматтуу интернет колдонуучулар, урматтуу кыргызстандыктар, көп жерлерде, көп айылдарыбызда, көп шаарларыбызда жолдор аябай тар да. Мына Алай районунун центри Гүлчөө айыл өкмөтүндө Алымбек Татка көчөсү. Кенендигин караңыздар, аябай кенен. Мисалы, мына эки катар машина бир тараптан кетип атат, дагы бул жакта кенен нести калып атат. Ушундай кенен болуш керек да көчө дегенчи. Мына тротуарларын караңыздар. Мына кеңири. Ушундай болсо жол деген коопсуз болот да. Мисалы, жөө адам такыр мына машина жолго тиешеси жок. Өзүнүн жолу менен коопсуз, коляска менен кетеби, велосипед менен кетеби, кеңири кете берет. Машиналар дагы жөө адамдан коркпой, тыгылбай кенен кесири айдап кете берет. Эми азыр ошол биздин президенттин чыгарган 109 жарлыгы, жанагы кызыл сызыкка чыгып кеткен, өз билемдик менен жерлерди басып алган, ушундай жерлерди кайтаруу боюнча өтө туура жарлык чыгарган да. Эми ошону колдоп, карапайым эл дагы ушул жолдорду кеңейтип, өзүбүз билип ичкери кирип, жашылдандырып, мына мисалы арчаларды көрдүңүзбү? Азыр суюлуп кеттир, бирок араларына дагы эгип, кошумча кылып, көрктөндүрсөк, араларына кайыңдан эксек кандай сонун, бардыгыбызга жакшы болот. Бул эми мисал да, мен азыр Гүлчөдө турам, бирок бардык жерлерде Кыргызстандын кайсыл бурчу болбосун, биздин жүрөгүбүздү өйүш керек да. Ошол жердин көркү болбой атса, ошол жер өнүкпөй атса, ар бир кыргызстандыктын жүрөгүн өйүп, ар бирибиз бүт Кыргызстан үчүн күйүшүбүз керек. Ошол айтайын дегеним.